Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу мусулман бир туугандарым, бүгүн өзгөчө сүйүнүч, өзгөчө кубаныч. Энебиз экөөбүз ушундай бир ыраазы болуп турабыз. Акыреттик, кыяматтык, бейиштик достор, ушул жакшылык иштерибизди колдоп, Уркия Салиева айылынын 96-жылкы досторубуз, классташтарыбыз ушул Москва шаарында жакшы бир иш баштаптыр. Ошол иштерине Аллах Таалам ийгилик берсин. Ошол ишибиздин алдыдан ушул энебиздин дубасын алсак деп, ушул энебиздин үйүнө, ушул гипсокартондоруна, уюзбуларына, шипырларына, торсундарына, стропилдерине, рейкаларына бүгүн Аллах Тааламдын ыраазылыгы үчүн 50 000 жардам кылды да эне. Ошол досторубузга дагы бир дуба кылсаңыз, Аллах Таалам эл журтубузга ушундай бир акыреттик, кыяматтык досторду көбөйтсө. Амин. Айнанайындар, аман жүргүлө, эч качан жамандык көрбөгүлө, өмүрүңөр узун болсун, ден соолугуңар жакшы болсун, эмне тилеген болсоңор, тилегиңе жеткиле, ойлогон оюңарга, максатыңарга жеткиле. Мана ушу үй бүлөңөр менен тынч болгула, балдарым. Заманыбыз тынч болсун, апаттардан Кудайым өзү сактасын. Мана ушу пешенебизге аман эсен келип калгыла. Баардыгыңарга Аллахтын ден соолук берсин. Амин, машалла. Аллах Таалам сиздерди дагы сүйүнсүн. Аллах Таалам сиздерди дагы сүйүнсүн. Аллах Таалам сиздерди дагы кубантсын. Берсеңер, Аллахым силерге миңди берсин. Амин, машалла. Досторум, Аллах Таалам ыраазы болсун. Аллах Таалам дайыма ушундай бир акыреттик, кыяматтык достордон, башкаларга өрнөк боло алган, башкаларга үлгү боло алган, башкаларга истимул боло алган, башкаларды ушундай бир жакшылыкка чакырган, ушундай бир муктаж үй бүлөлөрдүн сүйүнүчүнө, кубанычына себеп болгон, муктаж үй бүлөлөрдүн муктаждыгы чечилишине себеп болгон, дайыма ушундай бир жакшылыктын ачкычы, жамандыктын кулпусу боло турган достордон кылган болсун, иншалла. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Ушул иштердин башында турган ушул Абдимитал деген досубуз, Аллах Таалам өмүрүңүзгө береке берсин, дайыма ушундай бир жакшылыктарга Аллах Таалам себепчи кылган болсун.